Эң туура эмес коротулган акча бул дейт, үйдү кооздоо үчүн кетирилген акча деп айтат. Ысыраптын ысырабы бул ошол үйдү кооздош үчүн кетирген акча деп айтат. Эмне себептен десе, анткени себеби, субханалла, канча кооз болсун, канча идеалдуу болсун, бирок ошол үйдүн ичиндеги адамдар дин менен жашабаса, дин жок боло турган болсо, ошол үйдүн ичинде бакыт болбойт деген сөз. Жанакы ушундай миллион долларга кылган, ремонт кылган үйүңдүн ичинде бай, бир адеби жок, зына кылган, киши өлтүргөн, ошол зынаны мындай адамдарга реклама кылган, ошол эле мезгилде, субханалла, мындай бир намысы жок, уятсыз бир эр турса, ошол эле мезгилде, субханалла, ошол эле байлык аял боло турган, тескери боло турган болсо, ушундай тура турган болсо, бири бири менен бири атаандашып, мен баймын, мен ушундаймын деп турса, сен кедейирээк болуп тийип калган болсоң, сенин колуңда жок, ата энең келеси, уже эчтекең жок деп басынтып турса, сенин балдарыңды ушундай бир басынтып, сага ушундай бир терең жаман мамиле кылып турса, сен миллион долларлык үйдө турган, жашаганга караганда көчөдөгү тооканада жашаганың сен үчүн артыгыраак болуп каларын унутпашыбыз керек экен. Аллаху акбар! Ошону айтып атат экен шариятыбыз, эй.